Ассалому алейкум, урматтуу достор! Баарыңарга салам. Мен мурда силерге убада бергендей эле, чынында эле мындай, чынын айтсам, күндө эле байланышта болоюн деп атам, бирок тилекке каршы убакыттын тардыгына байланыштуу мен мындай көп байланыша албай атам. Биринчиден, мен баарыңарга, биздин окурмандарга, биздин колдоочуларга чын жүрөгүмдөн терең ыраазычылык билдиртем. Мен силердин ар бир жазган каалоо тилектериңерди, ойлоруңарды окуп атам, баарынан кабардармын. Өзгөчө араңарда күндө күн алыстан жазып, чалып, интервью уюштурайлы деп аткан журналисттерге мен алдын ала силерден дагы бир жолу кечирим сурайм. Мен Борбор шаарына бүгүн келдим. Азыр ар мындай сапарда болуп атам көп учурда. Ошондуктан алдыңкы күндөрдө бир мындай графиктерди аныкташып алып, командабыз менен силер менен шашпай, мындай ирет ирети менен баарлашалы. Анан комментарийде мындай ар түрдүү нерселерди жазып атасыңар, достор. Өзгөчө мына кечээ ачык сот башталгандан бери могу 70чилердин, 75чилердин позицияңызды айтып койбойсузбу, сиз ким мененсиз, кандайсыз, эмнесиз деген суроолор көбөйүп кетти. Ошондуктан мен деле силерге эле окшош мындай таң калып аткан суроолор көп менде делечи. Мына көбүңөр мындай кызыгып атпайсыңарбы. Ошолордун катарында, мисалы үчүн, мен өзүм деле ушундай акыбалдан башыман өткөнмүн да. Мага дагы учурунда 330-статья менен иш козголгон, мындай жок жерден алып туруп козголгон да. Бирок эмнегедир биз камалганбыз. Анан азыркы могу 75чилердин, өзгөчө могу три мушкетера үчөөнүкү, булардыкы биздикинен алда канча оор статья берене да. Бунун санкциясы сөзсүз түрдө камоо чарасы каралган да бул жактачы. А эмнегедир үчөө көчөдө жүрөт, өзгөчө Камчы акам охрана менен жүрөт. Бул мындай адилетсиздей көрүнөт, мага деле адилетсиздей көрүнүп атат да. Анан кечээ тергөөчү менен болгон видеосун көрүп калдым. Мен чынын айтайын, таң калдым да. Ал тергөөчүнүн бетине, көз астында тергөө учурунда айтып атпайбы: «Мен мамлекетти басып алам, аялдарды чыгарам, анан андан кийин токтото албай каласыңар», — деп. Бул уже ошо тергөөчүнүн алдында эле госпереворот деген статьяны мойнуна алып атпайбы кайрачы. Анан тергөөчү бүгүнкү чейин сотко камоо жөнүндө мындай сунуш келтирбептир да. Мындай чынында мындай таң калыштуу да. Анан негизинен комментарий жазып аткандар көбүңөр мындай «Сен эмнеге буларды мындай жамандап атасың?» дегендей дагы айтыпсыңар да. Туугандар, мындай биз кандай болсо дагычы, мындай кайсыл жерденбиз, анан кайсы уруданбыз, бул маанилүү эмес. Бул саясатта адилеттүүлүк маанилүү да. Эми силер элестетсеңер, мына мисалы үчүн, силердин деле досуңар бар дейли да. Мисалы үчүн, мына мен президенттин досу болоюн дейин. Мен мына президенттин досумун деп элестетип коеюн. Мен Камчы аканын ордуна өзүмдү коюп көрөйүн. Анан элестеткиле, экөөңөр президент менен Ташиевдин жүргөн көчөсүнүн аты эле башка болчу. Президент жумушка Чыңгыз Айтматов көчөсү менен барып келчү, Ташиев Байтик Батыра көчөсү менен барып келчү. Экөөнүн жүргөн кортежинин түсү эле башка болчу. Президент кара кортеж менен барып келчү, Ташиев жумушка ак кортеж менен барып келчү. Президент айына көп болсо бир жолу интервью берчү, Ташиев күнүнө 10 жолудан интервью берчү. Адамдар президенттен эмес, Ташиевден көбүрөөк коркчу. Адамдар кайсы бир деңгээлде учурдагы президент Ташиев деп билчү. Анан президент досун ошондой эбегейсиз чоң мындай бир мүмкүнчүлүктөрдү берген болсо, анан ошого да ыраазы болбой, бийлигин тартып алам деп атса, кандай мамиле болуш керек мындан ары? Мындай өзүңөр деле элестетип көрбөйсүңөрбү? Бул мындай ашынгандык болуп кетип атпайбы, түшүнүп атасыңарбы? Ошондуктан, бирок ошого карабастан, мына эгерде мына кечээ, мисалы үчүн, ачык сот болсун дешти өздөрү, материалдар ачык чыга баштаган болсо, эми бүгүн эмне болду, каяктан чыгып кетти деп нааразы болуп атышат да. Эми элде, көчөдөгү элдерчи, бул видео каяктан чыгып кетти деп таң калса, мен мындай эч мындай маани бермек эмесмин да. Бири мурдагы генпрокурор болсо, бири мурдагы Жогорку Кеңештин төрагасы болсо, бири мурдагы атайын кызматтын, спецслужбанын башчысы болсо, булар эми ушул суроону койбой эле койбойбу: ошол сүрөт, видео каяктан чыгып кетти деп. Булар андан башка саясатчылардын төшөк сүрөттөрүнөн, видеолорунан бери чыгарып жүрүшпөдү беле өздөрү? Анан бүгүн эми мындай жанагы адалсынган молдонун үйүнөн алты камандын башы чыгыптыр дегендей, эми мындай мага кандай болот, маанилүү эмес. Ал сот чечим чыгарат буларда, ким күнөөлүү, ким кандай болду да. Бирок адилеттүүлүгү мен үчүн аябай маанилүү да. Бул мамлекетти күч менен басып алуу деген берене коюлду. Ал канчалык туура, ал канчалык туура эмес, ал кийин сот териштирет. Бирок анын баш коргоо чарасы камоого алынат. Буга чейин баарын өздөрү эле камап жүрүшкөн да. А мына ачык сотту талап кылышты, сотту ачык да кылып койду. А буга чейин эч кимибиздин сотубуз ачык болгон эмес. Баарыбызды эле төпөштөп эле, каалаган жерден тутуп кетип эле камап атышкан да. Ошондуктан, урматтуу кыргыз элим, урматтуу бизди окуп көрүп аткандар, баарыңарды мен мындай адилеттүүлүккө чакырам. Ошондуктан буюрса, жакында кенен дагы айтып беребиз. Анан дагы мен бир нерсеге токтолгум келип атат. Мына кечээ ошо ачык сотто көрүп калдым, Эльвира Сурабалдиева келип, ошол жерде көрсөтмө берип атпайбы. Могу Жогорку Кеңеш, силер 90 барсыңарбы же жоксуңарбы, же ошол бир аялдын этегине бекинип алып, калган 98, 89уңар отура бересиңерби? Бул деген тергөө ошо силерге түшкөн каттын айынан башталган да. Же төрагаңар, же вицеңер, же бир комитетиңер чыгып, бир нерсе же үн катып койбойсуңарбы? Же баарыңар эле ошо Эльвиранын артында отуруп, ошол жактан көрөсүңөрбү бизге окшоп эле? Силер ошон үчүн Жогорку Кеңештиңер да, ошол үчүн силерге эл мандат берген. Биздин үнүбүздү жеткизип, мамлекетте болуп аткан чоң саясий процесстерге түздөн түз катышып турсун деп. Эч кимге унчукпайсыңар го. Кечээ ошол үч чоң лөк саясатчы бир кичинекей кызды коркутуп үркүтүп, атаң атып кеткен, сени деле атып коебуз дегендей мааниде коркутуп үркүтүп атса деле, оозуңарды ачпай отурасыңар. Силер мындай бир өзүңөрдүн позицияңарды билдиришиңер керек да. Силердин баарыңардан жоогуңар, жанагы ким бирөө айткандай, булар мурдагы Жогорку Кеңештин подделкасы дегендей. Силер мындай бир өзүңөрдүн позицияңарды айтпайсыңарбы ачыкка чыгып? Анткени мен айтып атпаймынбы, бул ошо силерге келип түшкөн каттын айынан башталган иш болгон бул. Ошондуктан силер сөзсүз позицияңарды билдиришиңер керек. Силердин ордуңарда башка Жогорку Кеңеш болгондо, илгери биздин учурда мындай чоң маселелерде комиссиялар түзүлүп, комиссиялар өзүнүн ички тергөөсүн жүргүзүп, ошол жака күч структураларын чакырып, угуп, агын ак, карадай кара кылып, мындай коомго билгизип койчу. А эмне, силер страустай болуп бүгүн башыңарды кумга катып отурасыңар? Силер хотя бы өзүңөрдүн саясий милдетиңерди аткаргыла да. Өзгөчө ушу Жогорку Кеңештин депутаттарына кайрылат элем да. Эми араңарда туура, эми ортого оюн салып, оозуңарда мындай сөз айта турган деле эч ким жок азыр. Бирок эми эч куртса, бир эки оңор ошону акылдашып алып болсо да чыгышыңар керек. Эмнени сүйлөйүн, кантейин, эмне деп айтайлы деп болсо дагычы. А элдин баары сурап атат силерди: бул Жогорку Кеңеш барбы же жокпу, ал кат бар беле же жок беле, бул эмне болгон кат эле деп элдин баары эле таң калып атат да. Ошондуктан мындай позицияңарды билдирип турсаңар. Ал силердин ордуңарга мына биз азыр эч нерсе тиешеси жок, биз билдиришке туура келип атат. Мына азыр өзүңөр көрүп атасыңар, мына азыр эң көп Ютубтагы мындай просмотр алып аткан видеолор бул губернаторлордун, өткөндө президенттин эл менен болгон жолугушуулары болуп атат да. Мына ошол жерде силер мындай көп бир нерсени маани берип байкасаңар, элдин баары эле нааразы болгон суроосу прокурорго, милицияга, улуттук коопсуздук кызматынын кылган иштерине, мындай ошол региондогу, аймактардагы бүт баардык чалдыкейи чыккан баардык мыйзамсыз иштер жөнүндө болуп атат да. Анан эми могул жакта мурда баш прокурор болуп иштеп турган Зулушев, анан ошол элдин үнүн угуза турган мекеменин башчысы болуп турган Шакиевдер мына бүгүн эми мындай адалсынып атпайбы ошол жактанчы: биз мындай кылат элек, анан тигиндей кылат элек, биз адилеттүү болуш керек эле дегендейчи. Мына көрүп атпайсыңарбы, эмне болуп атат да. Анан мына кечээ көрдүңөр, президент барып, эми мына азыр тергөө жүрүп аткан маалда, анан тергөө жүрүп аткан маалда адамдар өзү негизи мындай тергөө жүрүп атканда мындай өзү менен өзү болот да. А бизде көрүп атасыңар, мына кечээ президент Кара Сууга барып үй тапшырса, Камчыбек Ташиев Сокулукка барып алып үй тапшырып жүрөт да. Мен мындай бир кеңеш айтат элем да: азыр бирөөгө үй тапшыраардан мурда тиги түрмөдө отурган инисинин 4,5 миллиардын төлөш керек да биринчи. Бул динде да ушундай да: биринчи карызды кутулуп коюп, анан садака бер дейт да. Азыр Ташиевдер садака бере турган акыбалда эмес да. Булар биринчи азыр 4,5 миллиард карыздан кутулуш керек. Булар мамлекеттен жоголуп кеткен 4,5 миллиардты ордунан коюш керек да. Анан азыр ол садаканы, курулуп аткан үйдү алган адам дагы аш аш болбой калды. Булар мамлекеттен 4,5 миллиард уурдап алган болсо, анан булар кайсы акчадан келип бизге үй салып берип атат деп, аларда дагы суроо пайда болуп атат да. Ошондуктан азыр менимче, саясатты жыйыштырып коюп, мындай тергөө менен кызматташып, тергөөнүн ишин кылганы дурус да буларгачы. Анан баарың эле айтып атпайсыңбы: эмнеге Шакиевке асыласың, эмнеге Курманкулга асыласың? А мен эмес, элдин баары асылып атпайсыңарбы? Ошол региондордогу болгон губернаторго арызданып аткан мыйзамсыз иштерди мен эмес, ошолор караганда, учурунда ошолор жетекчи болгон да. Прокуратуранын жетекчиси болгон бирөөсү, Жогорку Кеңештин жетекчиси болгон. Бирөөсү улуттук коопсуздук кызматынын жетекчиси болгон. Азыр ошол учурда мамлекетке кайтарылган мүлктөрдүн кээ бирлери ошол улуттук коопсуздук кызматынын кызматкерлеринен чыгып атат экен. Муну дагы мындай бир Жогорку Кеңеш териштирип койсо, жакшы болмок. Ошондуктан, урматтуу достор, биздин айта турган сөздөр көп. Просто азыр биз мына сапарда болуп, мындай көп нерсеге жетишпей калып атабыз да. Буюрса, кийинки жумадан дагы шашпай сүйлөшөбүз, достор. Аманчылыкта көрүшөлү, жакшылыкта көрүшөлү, саламатта тургула.